Фрунзенскийде жайгашкан мына ушундай толугу менен бүтөйүн деп эле калган жаңы новостройка домдон сатыла турган үч бөлмөлүү квартира чыгып атат. Ошол жөнүндө сиздерге маалымат берем. Баасы жана ээсинин номери азыр видеонун аягында сөз менен айтылат. Видеонун аягына чейин сабыр кылып көрүңүздөр. Мен турган жер Фрунзенский, центр, Курман Жандатка көчөсүнүн боюнда турам. Бул жакта модерн стиль аталышындагы дом. Ылдый тарабы үч кабаттуу торговый центр болот. Ошону кошуп эсептегенде, сатылуучу квартирабыз 15-кабатта жайгашкан, үч бөлмөлүү. Чыгып бара бериңиздер, маалымат берем, туугандар. Өзү адашпасам, 16 же 17 кабаттуу дом. Мен 15-кабатында турам. Караңыздар, коридорлору шпаклевка болгон. Бул жакта болсо эки лифттин местосы. Ух. Так, лифттен чыгып солго бурулсаңыздар, мына бул жакта эле коридор. Сатылуучу квартирабыз мына оң тарапта болуп калат, түшүндүңүздөр. Мына коридорлору чоң, кеңири экен. 15-кабат, үч бөлмөлүү квартира. Күз айында, кудай буюрса, ремонтко берилет. Аянты канча дей турган болсоңуздар, 85 квадрат метр, кеңири. Суу, свет, газ, отопление баардыгы киргизилет. Мына бул жерге строй компания өзү эшик орнотуп берет. Эшикти ачып кире бересиздер. Коридору, оң тарапта санузел, анан кладовкалары. Мен болсо сол тараптан баштай берейин. Аянтын айттым, 85 квадрат метр, туугандар. Бул ошондо гостиный окшойт, ТВ зона. Мына жакта болсо чоң айнек терезелери бар. Бул жактан чыгабыз. Так, бул жак болсо, менимче, бир детский, балдардын уктоочу бөлмөсү, кудай буюрса. Бул жактан чыксак, бул дагы бир комната. Эми комнаталарын каалагандай бөлүштүрүп аласыздар өзүңүздөр. Так, бул жак кайсыл жак ошондо? Болду, күн батыш тарапты карап калат экен квартирабыз. Азыр саат 4:30 болду. Квартирага как раз күн тийип турган учуру. Тынч дагы экен. Айнектер болсо ачык эле турат азыр. Бул үчүнчү комнатасы. Бул жак кухня окшойт. Мына канализациянын трубалары үчүн атайын орундук. Так, мына жак мындай щит менен тосуп берет. Бул жак болсо айнек терезелери. Бул жак лоджия болуп атат ошондо. Мына жак кухня. Жүрүңүздөр, кухнядан чыгайлы. Взрослый спальный, детский спальный, мына жак гостиный. Эми санузел, душ ушул жакта экен. Ажаткана бул жак. Так, эмне маалымат? Лайктан басып, дос тааныш, тууган урук, группа, бүт баардык тарапка жиберип коюңуздар. А бул жактан болсо Сулайман тоо, көрдүңүздөрбү? Жакшы. Азыркы учурда мына сырткы фасаддарын дагы толугу менен бүткөрүп коюптур. Болбосо 15-кабатта турам, бүтүрүп коюптур. Жакшы. Күз айында ремонтко берилет. Ишеничтүү, жакшы компаниялардын бири. Тем более бул жер Фрунзенскийдин центри. Фрунзенскийди билесиздер, азыр өзүнчө эле бир центр бул жер дагы, Араванский сыяктуу эле. Лайктан басыңыздар, дос тааныш, тууган урук, группа, бүт баардык тарапка жибериңиздер, алар дагы кирип көрүшсүн. Аянты 85, ар бир квадрат метри 740 доллардан бааланды, анан кеми бар. Ээсинин номери ушул видеонун экранында жазылып турат. Баарыңыздарга ийгилик. Ушундай үч бөлмөлүү квартираны колдон чыгарбаңыздар. Аянты 740 доллардан, кеми бар.